Элдер бизге кайрылган болчу бул кухня маселеси боюнча. Жома сен көргөзүп көрсө күндө болот деп айткан. Сиз да асел келгиз. Вата, өзүңөр көргөндөй эле азыр жумушчулар чыгып кетти бул жактан. Сизде да вообще нету здесь. Чему говорите, я не понял вас. Хайте вечером помоле. Ким жооп берет бул жакка? Просто так калбайт бул нерсе. Ким жооп берет? Силерди бирөө сотко берген жокпу? Мен сизден башка сотрудник жокпу азыр санэпидемнадзорда. Бир жума мурда текшерип кеткен экенсиңер силер. Байке сиз келсеңиз, сиз кухняга келсеңиз. Санэпидемнадзордон, э? Мен силерге тиешем болбосо, мен любой бир кафеге кирип алып, наезжать этип, мен надзордомун деп айта албайм. Силер өзүңөргө ишенсең бул сот менен эмес, соода менен бүткөн иш болот да. Ачык эле айтам мен. Мен ар бир адамдын бетин айтып келемин.